Саламатсыңар балдар. 10-чы класстар үчүн даярдалган физика предмети боюнча кезектеги теле сабагыбызды баштайбыз. Баарыбызга белгилүү болгондой эле бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө биз албетте силер менен биргеликте жаңы темада өтүп бермекчимин. Андыктан баарыңар дептер калем саптарыңарды алып экранга жакыныраак отурушуңарды суранамын. Бирок жаңы тема өтөр алдында адаттагыдай эле буга чейинки өтүлгөн теманы бир сыйра кайталап алган соң андан соң мен силерге жаңы теманы өтүп баштамакчымын. Келгиле балдар, анда эмесе даяр болсок, буга чейин көтүлгөн теманы кайталап алалы. Буга чейин көтүлгөн темада биз электр сыйымдуулугу жана конденсатор туурасында кеңири түшүнүк алганбыз. Деги эле конденсатор өзү кандай кызмат аткарып берердиги жана ал биз өзүбүз жашап жаткан турмушта кандай максатта пайдаланардыгыбыз туурасында токтолгонбуз. Ошондой эле конденсатордун бир нече түрлөрүн атап чыкканбыз. Ал ушул бир нече түрлөрү кандай кызмат аткарардыгы туурасында жана алар кандай түзүлүштөрдө кандай максатта пайдаланардыгы жөнүндө токтолуп өткөнбүз балдар. Деги эле конденсатор бул өзү кандайдыр бир грек сөзү биз чогуу тургондо кандайдыр бир энергияны коюлантуу же топтоп сактап туруу касиети дегенди түшүндүрөт деп айтканмын. Ошондой эле конденсатордун бир нече параметрлери менен тааныштык жана жалпы конденсатордун электр сыйымдуулугу туурасында кеңири сөз кылганбыз. Жана бул жердеги бир нече математикалык түрдө туюндурулган формулалар менен таанышуу менен сабагыбыздын жүрүшүндө маселе да чыгарганбыз. Мен силерге маселелер чыгарып бүткөн соң үйүбүзгө тапшырма кошумча окуп үйрөнүү максатында китебибизден карап маселелерди калгандарын иштеп коюңарды өтүнгөнмүн. Демек мен ойлоймун баарыңарды. Силер мен берген тапшырманы туура жана так аткардыңар деп. Азаматсыңар. Келгиле. Булардын бардыгы жогоруда айтылып өтүлгөн нерселердин бардыгы буга чейинки өтүлгөн сабагыбызды кайталоо максатында бир сыйра иштеп алдык. Эмесе жаңы темага кирели. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы электр тогу, ток күчү, токтун пайда болуу шарттары болмокчу. Бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө электр тогу деп эмнени айтабыз жана ток күчү анын математикалык түрдө түйүндүрүлгөн формуласы менен таанышабыз. Ошондой эле токтун пайда болуу шарттарын жакындан таанышуу менен деги эле биз күнүмдүк жашоодо колдонуп жаткан электр тогунун маанисин жана физикалык маанисин тактап айтканда бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө түшүнмөкчүбүз. Андыктан баарыңарды дагы бир жолу дептер калем саптарыңарды алып экранга жакыныраак отурушуңарды суранамын. Келгиле даяр болсок анда бүгүнкү темабызды баштайлы. Биз мурунку өтүлгөн темаларда затты түзгөн майда бөлүкчөлөр, атом, молекулалар же атомдун курамындагы оң тер зарядталган бөлүкчөлөр жылуулук кыймылда болушат дегенбиз. Бул кыймыл хаотикалык же башаламан же ирээтсиз. Эгер электр таласын пайда кылсак, ошол оң жана тер зарядталган бөлүкчөлөр талаанын таасири астында ирээттүү кыймылга келсе, анда өткөргүчтө электр тогу пайда болот. Тактап айтканда, мынакей бул экрандан көрүп жаткан кыймылдардын бардыгы бул ушул зарядталган бөлүкчөлөр кандайдыр бир талаада аракет этүүдө өзүлөрүнүн хаотикалык жана баш аламанда алып жүргөндүгү жөнүндө мисал болуп бере алат алып жүрүүсүнө. Электр талаасынын таасири астындагы зарядталган бөлүкчөлөрдүн ирээттүү жана багыттуу кыймылы электр тогу деп аталат. Электр тогу булар баарыбызга белгилүү болгондой эле анын ошо токтун электр тогунун багыты оң уюлдан терс уюлду көздөй багытталат. Демек кандайдыр бир талаага зарядтуу бөлүкчөлөрдүн айланасында электр таласы пайда болордугу туурасында буга чейинки сабагыбыздын жүрүшүндө биз таанышканбыз. Ушул эле зарядтуу бөлүкчөлөрдүн айланасында электр таласынын пайда болушунун негизиндеги ошол жердеги зарядтар бир багыттуу кыймылга келген учурда аны эмне пайда болот экен? Электр тогу пайда болот экен. Ток багытка ээ. Токтун багыты үчүн шарттуу түрдө оң зарядталган бөлүкчөлөрдүн кыймыл багыты, башкача айтканда оң уюлдан терс уюлду көздөй кеткен багыт кабыл алынган. Шарттуу түрдө кабыл алынган экен. Демек электр тогунун багыты кандай деген шартта деген суроого биз жооп берет экенбиз. Оң уюлдан терс уюлду көздөй кеткен багытта болот деп айтат экенбиз.
Алим 19-чы кылымдын аягында электрон тез зарядталган элементтардык бөлүкчө катары атомдун курамынан табылгандан кийин жана көп чөйрөдө токталып жүрүүчү ошол электрондор экендиги белгилүү болгондон кийин токтун чыныгы багытын кабыл алышкан. Токтун чыныгы багыт үчүн тез уюлдан оң уюлду көздөй багытка кеткени кабыл алынган. Демек бул багыт токтун чыныгы багыты болуп эсептелинет. Мынакей, бул жерде анимациялар мынакей ошо электр тогунун багытына мисал болуп бере алат. Айрым ушу биринчи кезегин карайбыз. Өткөргүчтөрдүн ички көрүнүшүнөн карада турган болчу болсо, анда оң уюлдан тескеринен үстүнкү бөлүкчөсүндө терс уюлду көздөй багытталып бара жатса, бул ошо токту багыт деп шарттуу түрдө кабыл алынгандан кийин кайра эмне болгон экен? Көрсө ток терс уюлдан оң уюлду көздөй багытталардыгы жөнүндө карап чыгышкан экен. Токтун бар же жок экендигин кантип билебиз? Лаборатория шартында өлчөгүч куралдардын жардам менен билебиз. Туурабы? Ал эми башка шарттачы. Мисалы, үйдө, мектепте, анда биз лампаны күйгүзөбүз, үтүктүз, саябыз же электр коңгуроосунун муздаткычтын иштешинен улам билебиз. Үйүбүздө электр энергиясы бар же жок экендигин. Мына ушунун баардыгы электр тогунун түрдүү аракеттери болуп эсептелинет. Ошондуктан токтун бар же жок экендигин анын төмөнкү аракеттери боюнча билебиз. Алар кайсылар? Кегилеңде ошол аракеттерине токтололу. Электр тогунун аракеттери. Ток жылуулук аракетине ээ. Мисалы, электр ысыткыч куралдарынын ысышы, кызытма лампанын жарык бериши, электр меши жана башка нерселердин бардыгы токтун жылуулук аракетине мисал болуп бере алат. Токтун жылуулук аракети бул биздин күндөлүк жашоодо кадимки шартта пайдаланып жаткан электр тогубуздун ошол эле приборлордон бөлүнүп чыккан жылуулугу, деги эле ошол эле жерде жарык берип жаткан электр лампочкасы, электр меши, мына ушул нерселердин бардыгы токтун жылуулук аракеттерине кеңири мисал болуп бере алат экен бизге. Кийинки шартын карайлы. Ток химиялык аракетке ээ. Башкача айтканда, өткөргүчтүн химиялык курамы өзгөрөт. Мисалы, жез күпүрөсүн QSO4, жезге Q жана SO4 группасына ажыратат. Башкача айтканда, молекулалык диссоциация процесси жүрөт. Буларга аккумулятор, батарея, галваниканын жана вольтанын элементтери мисал алсак болот. Жана аны химиялык аракетинде байкайбыз. Ушул эле жерде биз сөз кылып жаткан аккумулятор жана ошондой эле батарея, галваникалык элементтердин бардыгы бул токтун химиялык аракеттерине мисал болуп бере алат экен. Кийинкиси магниттик касиетине токтололу. Ток магниттик аракетке да ээ. Мисалы, тогу бар өткөргүчтүн магниттик касиетке ээ болуп, тогу бар башка өткөргүчкө магнит жебесине компаска аракет эте баштайт. Электромагниттерди алсак, мунун бардыгы токтун магниттик аракети болуп эсептелинет. Демек, биз күндөлүк жашоодо колдонуп жаткан бир нече приборлордун дээрлик көпчүлүгү бул токтун магниттик аракеттерине ээ болуп эсептелинет экен. Демек, токтун магниттик аракети дагы биздин күндөлүк жашообузда абдан кеңири кездештирип жана колдонуп келет экенбиз. Жана ошондой эле токтун механикалык аракети. Ток механикалык аракетке ээ. Башкача айтканда, ток ар кандай механикалык жумуш аткарат. Атап алсак, биз аткара турган жумуштарды ушул электр энергиясынын таасири астында жеңилдетүү жана ошондой эле аткаруудагы бул биздин ошол механикалык жумуштарды аткарылышы болуп саналат. Мунун мисалдары кир жуучу, тигүүчү машинелер, желдеткич, муздаткычтын иштеши, ошондой эле бардык түрдөгү ар кандай кубаттуулуктагы электр кыймылдаткычтардын иштеши буга мисал экен. Мына ушул жана ошон аракеттер боюнча токтун бар же жок экендигин билебиз. Ток чоң да, кичине да болот. Башкача айтканда, ал ток күчү менен мүнөздөлөт. Анда келгиле ток күчүнө токтололу. Убакыттын бирдигинде өткөргүч боюнча агып өткөн зарядтын ошол убакытка болгон катышы менен ченелүүчү чоңдук ток күчү деп аталат.
Ток күчү гректин ай тамгасы менен белгиленет. Анда математикалык түрдөгү формуласы заряд убакыт бирдиги ичинде өткөрүлгөн зарядтын санын мүнөздөөчү чоңдук, бул ток күчү деп аталып, дельта Т бөлүнгөн дельта Q эмнеге барабар болот экен? Айга мына ошо ток күчүнө барабар болот экен. Бул жерден ошо дельта Q өткөрүштүн туурасынан кесилиш аянт аркылуу өткөндөгүсү экен. Ал эми дельта Т убакыт өткөн зарядтын саны экен. Белгилүү убакытта өткөн зарядтын саны болуп эсептелинет экен. Демек ошолку зарядды сан жагынан мүнөздөөчү чоңдук болуп эсептелинет да бул ток күчү. Эмесе келгиле, бул ток күчүнө өзүнүн зор салымын кошкон кайсы окумуштуу болгон? Ампер Андре Мария франциялык физик жана математик. Ал электрдик жана магниттик кубулуштардын байланышын тоюнтуучу биринчи теорияны түзгөн. Магнетизмдин жаратылышы жөнүндөгү гипотеза Амперге таандык. Ал физикага электр тогу түшүнүгүн киргизген. Бул франциялык окумуштуу Андре Мари Ампер 1775 жана 1836 жылдар аралыгында жашап өткөн физик окумуштуу болгон. Эмесе келгиле, ток күчүнүн математикалык түрдө түйүндүрүлүшүн карап көрөлү жана бирдиктерге ажыраталы. Демек ток күчү биз айттык, ай барабар дельта Т бөлүнгөн дельта Q'га барабар дедик. Эми ушул жерден бирдиктерди чыгара турган болсо канда, ошол жердеги ток күчү барабар болот экен, убакыттын бирдиги 1 секунда алынса, ал эми ошол эле жердеги дельта Q'нун бирдиги катары 1 кулон алынса, 1 секунда ичинде өткөн ошол 1 кулон заряд бул ток күчүнө барабар болот экен дагы, ток күчүн берет экен дагы, анын бирдиги катары 1 ампер алынган экен. Эми амперден башка дагы кичине дагы чоң дагы бирдиктер бар түйүндүрүлган. Аларды карап чыгалы. Мисалы 1 миллиампер барабар болот экен бул 10^-3 даражасындагы амперге. Жана 1 килоампер барабар экен 10^-3 даражасындагы амперге. 1 микроампер барабар бул 10^-6 даражасындагы амперге. Жана 1 мегаампер барабар болот экен 10^-6 даражасындагы амперге. Жогорудагы эселүү жана үлүштүк бирликтердин бардыгын дептерлерибизге жазып алууну унутпайбыз. Себеби сабагыбыздын кийинки сабактарыбыздын жүрүшүндө мына ушул эсептер, ушул маселелерди чыгарууда бул бирдиктерди да пайдаланабыз. Эми ушул жерден дагы бир түшүндүрө кетчү нерсе, бул ушул жердеги эле ток күчү ай барабар Е, Н нолевой, В көбөйтүлгөн Эске барабар дейт. Бул жерден эмне, булар кандай чоңдуктар? Мисалы Э бул жерде элементардык зарядтын чоңдугу. Ал эми Н нөлүнчү көлөм бирдигиндеги зарядтын саны. Жана В бөлүкчөнүн кыймылынын ылдамдыгы. Ал эми Эс туурасынан кесилиш аянты болмок. Демек ошол жерде ток күчү элементардык зарядтын чоңдугунун, көлөм бирдигиндеги зарядтын санынын жана ошондой эле бөлүкчөнүн кыймыл ылдамдыгы жана туурасынан кесилиш аянтынын көбөйткөн көбөйтүүсүнө барабар болот. Мына ушул чоңдуктардын бардыгы чоң болсо, мен жогоруда атап өткөн чоңдуктардын баары чоң боло турган болчу болсо, анда ток да күчтүү болот. Ток күчү амперметр деп аталган курал менен өлчөнөт. Ал электр чынжырына удаалаш туташтырылат. Амперметр формасы өлчөмү боюнча ар түрдүү жана турактуу ток үчүн, өзгөрмө ток үчүн ар башкача болот. Ага мисал бул силер экранда көрүп турган амперметрлер мисал болуп бермекчи. Эгерде куралдын бетинде, тактап айтканда амперметрдин бетинде барабар же минус белги болсо, турактуу токко ал эми барабарсыздык эмес, тактап айтканда синусоида белгиси болсо, ал өзгөрмө токко арналган болот. Мынакей. Турактуу электр тогу үчүн минус жана ошондой эле барабар белгиси, ал эми өзгөрмө электр тогу үчүн эмне экени синусоида белгиси менен түшүндүрүлөт экен. Биз балдар күндөлүк жашоодо амперметрлерди эмне максатта колдонобуз? Албетте, токтун күчүн өлчөө максатта колдонобуз. Бирок биз бул экранда көрүп турган амперметрлер негизги делинген эки бөлүктөн турган амперметрлерди мен силерге көрсөттүм.
Bular ampermetreler özü negizinden ikiye bölünütken. Birisi demonstrasyalık ampermetre, ikincisi laboratoryalık ampermetre bolup bölünüt. Demonstrasyalık ampermetre bul elektr togunun barca joo ekendigi jönünde gana ke maalımat berse, al emi laboratoryalık ampermetre ошол жердеги электр тогунун канчалык кубаттууга ээ экендиги жөнүндө анын ток күчүнүн даана жана так маалымат алып берүү максатында колдонулат лабораториялык амперметрди. Албетте, биз бул физика сабагынан бул 2 амперметрди тең биз пайдаланып жана көргөнбүз. Андан башка дагы амперметрлердин түрлөрү абдан көп. Булар милли амперметр, кило амперметр жана электрондук дагы амперметрлер биздин күнүмдүк жашоодо ток күчүн өлчөө максатында колдонулуп келет. Ток күчүнүн өткөргүчтүн туура кесилиш аянтына болгон катышы менен ченелүүчү чоңдук токтун тыгыздыгы деп аталып, ал J тамгасы менен белгиленет. Башкача айтканда J барабар S бөлүнгөн I деген формуланы алабыз. C системасында J бул метр квадрат бөлүнгөн A менен ченелет. Метр квадрат ошол жерде аянттын бирдиги ал эми А ампер бул эмне ток күчүнүн бирдиги. Ток деген бул зарядталган бөлүкчөлөрдүн бир багытта иреттелген кыймылы дедик. Демек токтун пайда болушу үчүн төмөндөгү негизги шарттардын болушу зарыл болуп эсептелинет. Жакшылап кунткой менен карап отуралы. Биринчи шарты нерседеги зарядталган эркин бөлүкчөлөрдүн болушу, мисалы металдар өзү оң иондор менен болгон байланышын оңой эле жеңе алган эркин электрондордун болушу керек. Ошол жерде талаа аракет эткен. Экинчиси, ошол зарядталган бөлүкчөлөргө иреттүү багытталган кыймыл бере турган күчтүү болушу керек. Биз муну электр талаасынын чыңалышынын формулаларынан көп эле жерден билгенбиз. Такта айтканда E барабар, мынакей бул жерден Q бөлүнгөн F деген формуланы көрүп атабыз. Андан эгер F таба турган болсо, Q көбөйтүлгөн E болуп калат деп тааныганбыз. Демек ошол күчтүн болушу зарыл экен бул жерде электр тогунун пайдалуу шарттарына. Бул күч пайда болсу үчүн электр талаасы болушу керек. Ал эми талаанын негизги касиети анын башка зарядка аракет этүүчү күчкө ээ болушу. Ошондуктан электр талаасы бар болсо, күч дагы бар болот. Төртүнчүсү, ал эми электр талаасы бар болсун үчүн потенциалдар айырмасынын болушу. Өткөргүчтүн бир учунда потенциал жогору, экинчи учурунда төмөн болушу зарыл. Зарядталган бөлүкчөлөр потенциалдары жогору болгон жактан потенциалы төмөн болгон жакты көздөй иреттүү кыймылга келет. Ал эми анын өзү зарядтардын иреттелген багыттуу кыймыл электр тогу туура келет балдар. Ушул жогорудагы 4 шарт аткарылса, өткөргүч боюнча ток жүрө баштайт. Бул шарттарды төмөндөн жогору көздөй айтууга да болот. Ток пайда болсун үчүн потенциалдардын айырмасын пайда кылыш керек. Анда электр талаасы пайда болот дагы. Талаага F барабар Q көбөйтүлгөн E күчү менен аракет менен эркин зарядтарга иреттелген багытталган кыймыл берип, электр тогу пайда болот деп да айтсак бизге түшүнүктүүрөөк болот. Демек өткөргүчтө ток үзгүлтүксүз болуп туруш үчүн потенциалдар айырмасын пайда кылуу керек экен. Потенциалдар айырмасы турактуу болсо, пайда болгон ток дагы турактуу болот. Бул жыйынтык сөзсүз көптөгөн окумуштуулардын бай тажрыйбаларынын жыйынтыгынан келип чыккан. Азаматсыңар балдар, мынакей электр тогунун пайда болуу шарттарынын негизги делинген 4 эрежесин мен силерге тааныштырып бердим. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө балдар биз электр тогу жана ток күчү туурасында толук түшүнүк алдык. Электр тогу жана ток күчү ошо зарядталган бөлүкчөлөрдүн бир багытта кыймылы экендиги жөнүндө, ал жердеги ошо ток күчү деп убакыт бирдиги ичинде өткөн зарядтын саны менен өздөрү чоңдой экендиги туурасында түшүнүк алдык. Электр тогунун бир нече аракеттери менен тааныштык. Атап алсак, ошол жердеги механикалык аракети, магниттик аракети, жылуулук аракети деген сыяктуу аракеттер менен тааныштык.
Ошол эле биз сөз кылып жаткан ток күчүн өлчөөчү куралдарга менен кеңири токтолдук. Тактап айтканда ток күчүн өлчөөчү куралы бул амперметр деп аталып, ал негизги шарттарга карата 2ге бөлүнөрдүгү туурасында билдик. Демонстрациялык амперметр жана лабораториялык амперметр болуп. Бул амперметрлерди кандай максатта биз кажете колдонобуз жөнүндө токтолуп өттүк. Жана ошондой эле акыркылары болуп бул электр тогунун пайда болуш шарттары туурасында түшүндүк. Демек балдар электр тогунун пайда болуш шарттарында эмнелер керектелинет экен? Негизги делинген 4 эрежени сактай ала турган болсок, анда биз электр тогунун пайда болуп, пайда кылып, аларды биз күндөлүк жашообузда пайдалана билет экенбиз балдар. Азаматсыңар, мен ойлоймун. Бүгүнкү өтүлгөн сабакты дагы жакшы өздөштүрүп алдык деп. Демек балдар үйүбүзгө тапшырма. Дегеле ушул электр тогунун пайда болуш шарттарынын азыркы учурдагы кандай жолдору бар экендиги туурасында интернет булактарынан кошумча маалыматтарга ээ болуп коюуну унутпайбыз. Демек балдар, ушуну менен биздин сабагыбыз аягына келип жетти. Кийинки теле сабактан көрүшкөнчө саламатта калгыла.